بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم. Насыйкат радиосуну дагы «Ислам жана биз» уктуруусу. Сиздердин назарыңызда кайрадан эле мен, Бактыяр Шарапов. Биринчиден, бүткүл ааламды жок жерден жараткан, ошол заттын буйругу менен таң атып да күн баткан чыныгы жаратуучу Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун жана пайгамбарыбызга жүрөгүбүздүн эң эле төрүнөн чыккан салаваттар жана саламдар болсун. Мактоо жана салаваттан кийин, Аллах Таала сиз биздин ушул убакка чейин кылган кыраатыбызды, окуган намазыбызды, туткан орозобузду, берген садакабызды, деги эле ар бир кылган жакшы иштерибизди толугу менен кабыл кылган болсун. Ошонун негизинде пендечилик кылып, инсандык кылып, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү, чоң чоң кылган жана кичине кылган күнөөлөрүбүздү, ачыктан ачык кылган, ошондой эле жашыруун кылган күнөөлөрүбүздүн баардыгын Аллах Таала түп тамыры менен кечирген болсун. Чындыгында, Аллах Таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, Аллах Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, Аллах Таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү. Мына ушундай улуу болгон Алла сиз бизди жок жерден жаратты, кычыраган күч берди, акыл эс берди, өңү түс берди, ушунчалык сулуулук берди жана эки дүйнөдө бактылуу болсун деп дин берди. Дин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ыйык мээнети менен келди. Бүгүн мына ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткан сөздөрүнөн көчөт эгүү, көчөт отургузуу, бак тигүү, бак отургузуу туурасында сөз кылмакчыбыз. Андыктан бир саат бою биз менен бирге болуңуздар. Албетте, бизде сиздердин кызыкчылыгыңыздарды ойлоп, ооба, биз түз эфирдебиз, андыктан сиздер кызыктырган суроолорго жооп берүүгө дагы даярбыз. Ошондуктан биздин WhatsApp номерибиз 705 96 94 41, 705 96 94 41 номерибиз иштеп жатат. Мына ушуга кызыктырган сурооңузду жазып жиберсеңиз, албетте, биз ага жооп беребиз. Эң негизгиси, шарты, ал сиздин берген сурооңуз талак маселеси боюнча болбосун, анткени бул телефон аркылуу, түз эфир аркылуу чечилбей турган маселе. Ошондой эле өзүңүздүн жеке кызыкчылыгыңыз болгон төшөк маселеси. Ооба, урматтуу тууган, ар дайым айтып келебиз, айтуудан биз тажабайбыз. Сиз бүгүн машинада угуп бараткан болушуңуз мүмкүн, сиз жалгыз отурган болушуңуз мүмкүн, а канчалаган адамдар үй бүлөсү менен, уяттуу адамдар менен бирге отурушу дагы мүмкүн, урматтуу тууган. Ошондуктан жалпы адамдарды эске алуу менен биргеликте ушул эки маселе туурасында бербесеңиз деп суранабыз. Андан башка кандай маселе боло турган болсо, албетте, сураңыз. Биз билсек, жооп беребиз, билбесек, кудайга шүгүр, устаздарыбыз бар, китептерибиз бар, аларды карап, билип келип, анан дагы сизге айтууга даярбыз. Ошондуктан, урматтуу туугандар, бүгүн биз көчөт, бак эгүү туурасында сөз кылмакчыбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисиге кирүүдөн алдың эле карасаңыз, албетте, Аллах Таала сиз бизди жаратуудан алдың эле периштелерге айткан: «Мен жер бетинде өзүмдүн орун басарымды жаратам». Неге, урматтуу тууган, сиз бизди, адам баласын жаратты орун басар кылып гана? Жер бетиндеги баардык нерсе адам баласынын пайдасы үчүн гана, сиз биздин пайдабыз үчүн гана. Эми жер бетиндеги баардык пайдалана турган нерселердин эң коозу, эң адам баласына жагымдуусу бул чынында эле бак дарак экен, урматтуу тууган. Кала берсе, ахиреттеги нерселердин дагы эң кызыктуусу, адам баласына эң жагымдуусу бул астыдан суулар агып турган бак дарактар экен. Ошондуктан Аллах Таала Курани Каримде айткан: момун ыймандуулар бейишке киргенде кандай болот дейт? Сүрөттөп айтканда, жаннатун тажри мин тахтихал анхар, бак дарактар, алардын астыларынан дарыялар, суулар агып турат дейт, урматтуу тууган. Бейиш иш жок, жыргап бактар турса, анда чымчыктар, түркүн куштар сайрап турса, суу агып турса, ошол жерде эс алган бул, албетте, жалпы инсанияттын пайдасы экен, урматтуу тууган. Мына ошону деле бул дүйнөгө кыла турган болсок, ар бирөөбүз колубуздан келишинче бактарды тургузуп, алар чоңойгондон кийин астынан сууду агызып коюп, астында эс ала турган болсок, чынында эле биздин пайдабыз. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Кимде ким бир көчөт отургузса, макул, бир эгин эге турган болсо, андан канаттуулар жесе же болбосо курт кумурска жей турган болсо же, ооба, өзү сыяктуу эле адам баласы жей турган болсо, ошол ар бир жегени олтургузган адам үчүн садака болуп эсептелинет. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, албетте, бул дүйнө. Бул дүйнө ахиреттин эгин зары, ахиреттин эгин зары. Ушул дүйнөдө сиз ахиретиңизди, сиз ал дүйнөңүздү абад кылып алуунун аракетин кыла турган болсоңуз, өтө мүмкүнчүлүк бар. Ооба, бул теманы бүгүнкү күнү биз эмне үчүн тандап алдык? Анткени бүгүн ошонун убактысы. Бүгүн көчөт отургуза турган, бүгүн эгин эге турган, бүгүн ошолорду көгөртө турган күн, урматтуу тууган. Ооба, муну өрүк бышып аткан учурда айта турган болсок, чынында эле убагы өткөн болуп эсептелинет. Кышында айта турган болсок, эч кимдин колунан келбейт. Мына бүгүнкү күнү, мына ошонун убагы келди. Биз дагы шүгүрчүлүк кылайлы, альхамдулилля. Сыймыктанып, оозубузду толтуруп айта турган болсок, ар бир жерге барып мактана турган болсок деле жарашат: биз Кыргызстан деген мамлекеттенбиз, Кыргызстан деген жерденбиз, бизде деген төрт мезгил бар деп сыймыктансак болот, урматтуу тууган. Мына жай мезгили келди. Мына ушундай көчөттөрдү, бактарды отургуза турган болсок, бул ар бир адам үчүн сооп болуп эсептелинет, урматтуу тууган. Ар бир адамдын пайдасы, ар бир адамга жагымдуу болуп эсептелинет. Мына ошондуктан ушундай мүмкүнчүлүктү колуңуздан чыгарбаңыз, мына ушундай мүмкүнчүлүктү сиз текке кетирбеңиз. Мына ушундай мүмкүнчүлүктөн пайдаланып кала турган болсок, урматтуу тууган, албетте, сизге дагы, мага дагы пайда болуп эсептелинет. Эми кээ бир туугандар айтып атат: менин огородум же болбосо мага тийген жердин баардыгы уже бак олтургузуп койгонмун, уже көтөрүлүп калды. Ооба, бүгүнкү күнү сизде бар экен, бак олтургузуп койдуңуз. А канчалаган бир туугандар эми жаңыдан жер алып атат, эми ал отургузганга мүмкүнчүлүгү жок. Ошого сиз мүмкүнчүлүгүңүз боло турган болсо, көчөттү алып, мына эмнеңе, огородуңа же болбосо ушул жериңе олтургузуп кой, эшигиңдин алдыңа тигип кой бул жерге, же болбосо мен жардам берейин, мен олтургузуп коеюн дей турган болсоңуз, урматтуу тууган, албетте, сиз өтө чоң сооп иш кылган болосуз, өтө эбегейсиз, жагымдуу жада садака жарыя кылган болуп эсептелинесиз. Анткени, урматтуу тууган, көчөт отургузуунун зарылдыгын ушунчалык деңгээлде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: эгерде сенин колуңда көчөт бар туруп, Дажжал чыкты деген уксаң же болбосо бир хадисте эртең кыямат экен деп уга турган болсоң, анда эмне кылгын? Ошол көчөтүңдү олтургузуп коюп туруп, андан кийин Дажжалдан качкын дейт, урматтуу тууган. Андан кийин Дажжал, ооба, биздин эң чоң душмандарыбыздын дагы бирөөсү бул Дажжал, Масиху Дажжал деп келет. Пайгамбарлардын баардыгы өзүнүн коомун эскертип келген: менден кийин ушундай Дажжал чыгат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып келген, урматтуу тууган, пайгамбар Дажжалдын чыгышын. Эгер ошол чыкты деп калсаңыз, биз эмне кылыш керек? Качышыбыз керек, андан сактанышыбыз керек. Ошол учурда колуңузда көчөт бар болгон болсо, ал эмненин көчөтү, айырмасы жок. Ооба, элибизде жакшы сөз бар: терек үй салганда керек, тал көлөгөсүнө төшөк сал. Мына ошого окшогон, кыскасы, талбы, терекпи, өрүкпү, мөмө бере турганбы же болбосо жөн эле абаны тазалап бере турганбы, ошондой эле кайсыл адамга көлөгө бере турганбы, мына ушундай нерселердин мүмкүнчүлүгү, убакыты келди. Андыктан, менин мусулман бир туугандарым, колуңуздан келе турган болсо, эмне кылыңыз? Отуруңуз. Колуңуздан келбей турган болсо, колуңуздан келе тургандардан жардам алсаңыз дагы боло берет. Чынында эле биз өтө сонун элбиз, урматтуу тууган. Колуңда жок, берсе намыс кыла тургандар бар, жок, мен албаймын дегендер бар. Жок, урматтуу, мунун эч кандай намысы жок, мунун эч кандай уяты жок, урматтуу тууган. Эгер бирөө адам биздин сөзүбүздү угуп: ооба, мен багыма тургузгам же болбосо мен домдо турам, этажда турам, көп кабаттуу үйдө турам, мен отургузганга мүмкүнчүлүгүм жок, сен жер үйдө экенсиң, мынаны отургузуп кой деп ала турган, бере турган болсо, аны алып, чынында эле отургузуп, сизге бергендигине шүгүр кылып туруп, аны жакшы өстүрө турган болсоңуз, андан кандайдыр бир курт кумурска жесин, кандайдыр бир жаныбар жесин, кандайдыр бир канаттуулар жесин же болбосо мунун көлөгөсүндө адамдар эс алып олтурсун, бүт баардыгынын сообу сиз үчүн садака болуп, сизге сообу тие берет. Ошондуктан, менин мусулман бир туугандарым, бүгүн ошол көчөт отургузуунун, бак отургузуунун, деги эле эгинчилик, эгин дыйканчылык кылуунун убакыты келди. Мына ошондуктан ар бирөөбүз эмне кылайлы? Аракет кылайлы, урматтуу тууган. Жалкоолуктан Алла сактасын. Таң калам Кыргызстанда иш жок дегендергечи. Иш толтура, качан кылам дей турган болсоңуз. Ооба, бизде иш жок. Эмнеге? Анткени биз бат эле байып кетүүнү каалайбыз. Бизде иш жок. Эмнеге? Анткени биз көп айлык алып үйрөнүп калганбыз. Бизде иш жок. Эмнеге, урматтуу тууган? Аз айлыкка сиз канеет кылбайсыз. Ошондуктан кичине макул, бир айга 40 миңге, 30 миңге иштеп таап койдуңуз. Эми иш чыкканга чейин, ошончолук иш чыкканга чейин башка майда чүйдө иштерге алымсызбайсыз, үйдө жата бересиз. Жанагы 40 миңди жеп бүткөнгө чейин, ошол бир айлыгыңызды жеп бүткөнгө чейин, анан иш жок. Я Алла, колуңуздан кандай келет, урматтуу тууган, эмне кыймыл келет, ошону кыла бере турган болсоңуз, албетте, сиз өзүңүз үчүн гана, башка бирөөгө көз каранды болбойсуз, урматтуу тууган. Мына ошондуктан баардыгыбыз эмне кылайлы? Ниет кылайлы. Колуңуздан кандай нерсе, кандай бак отургузуу мүмкүнчүлүгү бар, мына ошондо отургузууга аракет кылайлы. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, биз «Насыйхат» радиосунда «Ислам жана биз» берүүсүндөбүз. Андыктан бир саат бою биз менен бирге болуңуздар. Ооба, бизде WhatsApp номерибиз бар. Эгерде сизди кызыктырган суроолоруңуз боло турган болсо, 0705 96 94 41, 0705 96 94 41 номерине сурооңузду бере турган болсоңуз, албетте, биз биле турган болсок, жооп беребиз. Билбесек, бүгүнкү күнү бизден дагы таанылбаган, аты чыкпаган устаздарыбыз бар, эч ким билбеген аалымдарыбыз бар, урматтуу тууган. Чынында эле, бүгүнкү күнү баягы өрдөк жокто чулдук бий дегендей, алар келбегендиги үчүн гана мен келип туруп, кичине билсем дагы, ошолорду сизге жеткирейин деп аракет кылып жаткан гана учурубуз. Ооба, мен деле билбеген нерсени алардан сураймын. Мен деле билбеген нерсени алардын алдыга барып туруп, кечээ ушундай суроо түштү эле, ушул кандай болот деп туруп сурап келип туруп, сиздерге айтып бергенге даярмын, урматтуу тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Билбеген нерсеңди билбеймин деп айтышлык бул өзү илимдүүлүк», — деп айткан. Билбесем деле ойлонуп туруп, жалпы эл карап аткан болсо, канча адам угуп аткан болсо, ушуну билбей калыптырмын деп, менин оюмча же болбосо по-моему деп туруп бул жака кошуп коюшлук бул өзү туура эмес. Ошондуктан, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, албетте, баардыгыбыз билбеген нерсени сурап үйрөнөйлү, билген нерсебизди калгандарга айтайлы, жеткирейли. Бир айтсаң болот да, жаман көрүн эмне кыласың деген сөздөрдөн алыс болойлу. Анткени алар түшүнө турган болсо, алар биле турган болсо, албетте, өтө көп сооптарды кылып салат. Пайгамбарыбыз, Абу Хурайра разиаллаху анху айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга мухажирлер келди. Мухажир — Меккеден Мадинага көчүп келген кедей, колунда эч нерсе жок. Келип туруп, ошолор айтып атат: «Эй, Алланын элчиси, бай адамдар бизден өтүп кетти, бизден бир канча алдыга жылып кетти», — деди эле. Пайгамбар: «Эмне кылып?» — деди. Айтат: «Биз намаз окугандай эле намаз окуйт, биз орозо кармагандай эле орозо кармайт. Анан алар байлыгынан калган адамдарга садака берет, жакшылык берет, а бизде эч нерсе жок, бере албайбыз. Булар ушул жагынан өтүп кетти», — дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мен силерге бир нерсени айтайынбы, бир амалды айтайынбы? Эгерде силер ошол амалды кыла турган болсоңор, анда силер байлардан өтүп кетесиңер. Ошол амалды кылмайынча ким кыла турган болсо, ошол адам гана силерге жетет, кылмайынча силерге сооп жагынан жетпейт», — деди. «Ооба, айтыңыз», — деген учурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Силер ар дайым субханалла деп 33 жолу, альхамдулилля 33 жолу, Аллаху акбар деп зикирлерди толтуруп тура турган болсоңор, анда эмне кылан, силер баардыгынан алдыга жылып кетесиңер», — деди. «А, макул», — деп, ал мухажирлер сүйүнүп кетти, ошого амал кылды. Бир аз убакыт өткөндөн кийин, бир канча убакыт өткөндөн кийин кайрадан эле ошол мухажирлер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келишти: «Эй, Алланын элчиси, мына байлар ушул сөздү угуп алып туруп, булар ушуга дагы, ушу теспи зикирлерге дагы амал кылып атат, булар дагы бизден өтүп кетти», — деген учурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты аят менен: «Бул Аллахтын айкөлдүүлүгү, бул Аллахтын берешендиги, Алла кимге каалай турган болсо, ошого бере берет», — деди. Урматтуу тууган, бул хадисти чынында эле эмнеге айтып атабыз? Бүгүнкү күнү чынында эле, урматтуу тууган, кедей кылайын десе, колунан келбейт, башка кылбайт, урматтуу тууган. Ошондуктан биз айта турган болсок, колунда бар байлар бар, акчасын каяка иштетишти билбегендер бар, көчөттүн пайдасы кандай экендигин билбегендер бар. Ошого биз максат кылып айтып атабыз, урматтуу тууган. Колунда барлар же болбосо эмне кылам, мүмкүнчүлүгү бар, ооба. Өзү олтургузуп койгон, машалла, бак даракты эмне кылып койгон, дачагабы же болбосо өзүнүн огородунабы, кайсыл жерге болсо дагы, бак дарактарды окуп отургузуп, уже мөмөсүн алып, андан пайдаланып жеп аткандар бар. Эми дагы отургузайын десе, жок, бул домдо жашашы мүмкүн же дагы отургузайын десе, ал жерге батпай калышы мүмкүн. Ооба, андай боло турган болсо, урматтуу менин мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: сен өзүңө кайсыл нерсени жакшы көргөн болсоң, ошол нерсени мусулман бир тууганыңа жакшы көрмөйүнчө, толук ыймандуу боло албайсың дейт. Толук ыймандуу боло албайсыз. Сиздин огородуңузда алма, өрүк, шабдалы, гилас, алмурут деги эле ар түрдүү мөмө жемиш болуусуну каалайсызбы? Ошол нерсе кошунаңызда болуусун да каалаңыз. Анда жок боло турган болсо, ошолорго сатып алып бере турган болсоңуз, анда сиз чыныгы ыймандуу болосуз, чыныгы өзүңүздү каалаганды ага дагы каалаган болуп эсептелинесиз. Мына ошондуктан, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, биз сарандыктан сактанайлы. Пайгамбарыбыз өзү дуба кылган: «Я Аллахым, мени коркоктуктан сактагын, я Аллахым, мени сараңдыктан сактагын», — деген. Сараң дегенди бахыл деп коет, араб тилинде бахыл, кыргыз тилинде бахыл деп колдонобуз. Урматтуу тууган, ата бабабыздан сөз бар: «Бахылдын багы көгөрбөйт». Бакылдын багы көгөрбөйт. Урматтуу тууган, бул баардык тармагынан өтө терең сөз, урматтуу тууган, баардык тарабына колдонсоңуз боло берет. Эми, урматтуу тууган, жалпы мумун мусулман бир туугандарым, бир адамдын огороду, бир адам мээнет кылды, бир адам курбанчылык кылды, көчөттөрүн, бактарын отургузду, аны сакташлык жалпыбыздын милдетибиз. Ооба, шаарда жок, өзгөчө бул биздин, албетте, уктуруубуз кийин YouTube каналыбызга дагы чыгат, Марва ТВ. Андан дагы уккандардын кулагына алтын сырга. Бир адам атайын мээнет кылып бактарды отургуздубу, сиз уюңузду өзүңүз караңыз, сиз жылкыңызды өзүңүз караңыз. Сиз уюңуз менен мактансаңыз, сиз жылкыңыз менен мактансаңыз же болбосо сизге уюңуз кандай керек болгон болсо, жылкыңыз кандай керек болгон болсо, ал жердин ээси, бакты олтурган адамга багы дал ошондой керек, багы дал ошондой ал үчүн баалуу нерсе, урматтуу тууган. Ошондуктан сиз короңуздан эле жылкыңыз чыгып кетип, кечинде каяктан тоюп келсе, ошол жактан тоюп келсин деп аны күтүп ала турган болсоңуз, анда сиз кыянат кылган болуп эсептелинесиз. Ошол эгерде уюңуз, жылкыңыз башка бирөөнүн багыны жеп, башка бирөөнүн коюн чөрөсүн, чөбүнү жеп, короосуна кирип, урматтуу тууган, ага кандай зыян жеткирген болсо, кыямат күнү толук сиз жооп бересиз, сиз жооп бересиз. Мына ошондуктан көп көрүп атабыз, урматтуу тууган, айылда канчалаган бир туугандар урушуп атат. Жакында эле чынында эле күйгөндүктөн, аксакалдын сөгүнгөндүгү күйгөндүктөн болуп атат. Аны деле бүгүнкү күнү мына ушул баардык нерсе өнүгүптүр, аны деле YouTubeга чыгарбай койсо жакшы болмок эле, бирок чыгарыптыр. Ушунчалык уй кармагандар, жылкы кармагандар деп сөгүнүп атат. Урматтуу тууган, сиз ошонун баардыгы күнөөсү сизге жазылат. Андыктан ар бир адамдын өзүнүн дүйнөсү өзүгө канчалык кымбат, өзү үчүн канчалык баалуу боло турган болсо, калган адамдардыкы дагы дал ошондой кымбат, дал ошондой баалуу болуп эсептелинет. Андыктан, менин мусулман бир туугандарым, баардыгыбыз өзүңүздү урматтаңыз эң биринчи, анан кошунаңызды сыйлаңыз. Өзүңүздү сыйлаңыз, кошунаңызды дагы сыйлаңыз. Албетте, ата бабабыз айткан: «Мээнетиң каттуу болсо, тапканың таттуу болот», — демекчи. Бүгүн биз, урматтуу тууган, ушул мээнет же болбосо дыйканчылык кылуу, көчөт, бак олтургузуу туурасында сөз кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ооба, биздин WhatsApp номерибиз иштеп жатат: 0705 96 94 41. 0705 96 94 41 номерибиз иштеп жатат. Эгерде сизди кызыктырган суроо боло турган болсо, ушуга жөнөтсөңүз болот, урматтуу тууган, албетте, биз жооп беребиз. Кийинки кошулгандарга айтып кете турган нерсе: ооба, талак маселесинде сурабаңыз, анткени ал бул жерден чечилбей турган маселе. Ошол эле учурда төшөк маселеси туурасында, анткени аны жекече кызыкчылык, жекече отуруп сурасаңыз жакшы болот. Туура түшүнүңүз, урматтуу тууган, сиз бүгүн жалгыз отурган болушуңуз мүмкүн, машинада угуп бараткан болушуңуз мүмкүн же болбосо өзүңүздүн досторуңуз менен болгон болушуңуз мүмкүн. А канчалаган адамдар үй бүлөсү менен, ата энеси менен, кайната кайненеси менен, өзүнүн кыздары менен, деги эле уяттуу адамдар менен бирге отурган болушу мүмкүн бизди угуп. Андыктан, урматтуу тууган, аларды дагы эске алуу менен биргеликте биз мына ушундай деп чечкенбиз. Калган суроолор болсо, бере бересиз, урматтуу тууган. Бүгүн, ооба, урматтуу тууган, өлбөгөн жанга дагы жаз келет демекчи, жай дагы келди, жаз дагы келди. Дыйканчылык кылып, кыймылдап, эгин эгип, бак олтургуза турган учур. Мына ошолорду кыла турган болсоңуз, урматтуу тууган, сөзсүз сиз пайда табасыз. Ал өзүңүздүн жериңиз болсун же болбосо башка кошунаңыздын жери болсун, же болбосо сизде эч кандай жер жок, домдо турган болушуңуз мүмкүн, шаарда турган болушуңуз мүмкүн, колунда жоктор болушу мүмкүн. Ошолорго алып бере турган болсоңуз, албетте, сооп болот. Ошондуктан, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, сиз бүгүнкү убакытыңызды текке кетирбеңиз, акчаңызды дагы иштете турган, бере турган жерге иштетиңиз, урматтуу тууган. Ооба, негизи эле береке, эң биринчи береке бул соодага коюлунган. Соода кыла турган болсоңуз, береке. Экинчи нерсе мына ушул багбанчылыкта, көчөт эгип деги эле кандай багбанчылык, колуңуздан дыйканчылык кайсысы келе турган болсо, мына ошондо, урматтуу тууган. Андан кийин мал чарбада мына ошентип береке болуп кете берет деги. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Кимде ким мен адамдардан эч нерсе сурабаймын деп кепилдик бере турган болсо, мен адамдардан эч нерсе сурабаймын, өзүм иштеп табамын, өзүм аракет кыламын, өзүмдөн эмгек кылып, пешене терим менен жашаймын» деп кепилдик бере турган болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мен анын бейишке кирүүсү туурасында кепилдик беремин», — дейт. Ооба, негизинен, жалпысынан суранбоонун аракетин кылабыз, урматтуу тууган. Ошол эле учурда колунда барлар, мүмкүнчүлүк болсо, ошолорду издеп таап берип аракет кылабыз. Жакшы айтты, бериш керек да деп эле эмне кылайлы, колунда жоктор алма пыш, оозума түш деп отура бербеңиз. Ден соолугуңуз таза, денеңизде күчүңүз барбы, урматтуу тууган? Андыктан аракет кылыңыз. Адал кесиптин эч кандай уяты жок, адал кесиптин эч кандай шермендечилиги жок. Адал кесип кыла турган болсоңуз, урматтуу тууган, сиз ойлобоң, авторитетим түшүп кетет. Жок, адал кесип кыла турган болсоңуз, Аллахтын алдында авторитетиңиз көтөрүлөт, Алланын алдында даражаңыз көтөрүлөт, Алланын алдында сый урматка татыктуу болосуз. Алланын алдында сый урматка татыктуу боло турган болсоңуз, анда Аллах Таала ошол сый урматты элдин жүрөгүнө салып коет. Элдин жүрөгүндө дагы дал мына ушундай сый урматка татыктуу инсан болосуз. Мына ошондуктан биз бүгүнкү күнү, урматтуу тууган, мына ошол көчөт, бак олтургузуу, деги эле дыйканчылык кылуу, деги эле ааламды жашылдандыруу туурасында сөз кылмакчыбыз. Колуңуздан келишинче мына ошол иштерди кылып калыңыз, анткени бул чынында эле сезон менен, убакытысы менен келе турган нерсе. Убакыты өтүп кеткенден кийин ал иштер болбой калат. Чынын айтканда, мисалы, өрүк гүлдөгөн учурда аны башка бир жерге көчүрүп барып отургуза албайсың, ар бирин өзүнүн, кыш келсе отургуза албайсың дегендей эле, мына ушул ар бирини өзүнүн убакытында кылып кала турган болсоңуз, толугу менен сиз ийгиликке жетишесиз, сооп тапкан болосуз. Бул дүйнөдө чынында эле өзүбүз бак олтургузуп, абаларды тазалап, деги эле баардыгыны эгип тигип олтургузуп ала турган болсок, чынында эле, урматтуу тууган, бейишибизди дагы мына ушундай болот деп толук ишендирип кете алабыз. Андыктан, урматтуу туугандар, биз Насыйкат радиосунда 90 жана 9 жыштыгында түз эфирдебиз. Бизде WhatsApp номерибиз иштеп жатат. Эгер суроолор келген болсо, бере берсеңиздер, өтө жакшы болот. 705 96 94 41 номерибиз иштеп жатат, урматтуу тууган. Ооба, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: жалпы илимдүү болсун, илими жок болсун, аалым болсун, устаз болсун, кантсе дагы ар бирөөсү мүмкүн болушунча өзү иштеп, өзү аракет кылып тапканы жакшыраак. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан ырываят кылган хадисте пайгамбарыбыз айтат: Давуд алейхисалам бул өзүн адамдардан сурап жебейт эле, илла ла якулу илла мин амали ядихи, өзү иштеп тапкан нерседен гана жейт эле. Мына ошондуктан ар бириңиз өзүңүз иштеп таап, өзүңүз олтургузуп, өзүңүз бир жерди көгөртүп, абад кыла турган болсоңуз, албетте, сүннөткө ылайыктуу болуп эсептелинет. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Закария алейхисалам бул наджар, жыгач уста болгон. Демек, бул дагы өзүнүн кесибин кылып туруп, өзү таап жеген. Я Алла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам, Миктад ибн Караба разияллаху анхудан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам риwаят кылып айтат: Ма акала ахадун тааман катты хайрун мин ан якула мин амали ядихи. Эч бир адам эч кандай адал тамак таба албайт өзү иштеп. табып, өз колу менен жеген тамактай тамак табып жей албайт. Набияллахи Дауд алейхисалам кана якулу мин амали ядихи. Ошондой эле пайгамбар, Аллах Тааланын пайгамбары болгон Дауд алейхисалам дагы бул өзүнүн колу менен иштеп гана таап жейт эле. Эми, урматтуу туугандар, чынында эле биз өтө сонун Кыргызстан деген жерде жашап атабыз, баардыгын кылып алсак болот, урматтуу тууган. Бир кезде журналист Бейшенбек агабыз, Алла раматылык, мына ушул агабыз айткан сөзүн уктум эле: «Кыргызстанда туруп кедей жашашлык өзү күнөө», — депчи. Чынында эле баардыгын кылып алсак болот, бир гана жалкообуз, урматтуу тууган. Ошол жалкоолуктан Алла сактасын. Бизде суроо келди, ошого конок берсек. Ассаламу алейкум, үй бүлөмө дуба кылып коюңузчу, тынчтыкта жашайлык, балдарым ыймандуу болсун, рахмат. Амин. Аллах субхана таала жалпы мусулмандардын үй бүлөсүнө, ошондой эле өзгөчө сиздин үй бүлөңүзгө тынчтык, береке, ынтымак, ыйман берсин, урматтуу тууган. Жана өзүңүздөр дагы аракет кылыңыздар, жалпы үй бүлөңүз менен, балдарыңыз менен намаз окуп, ошолор менен дуба кыла турган болсоңуз, албетте, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Ата эненин балана кылган дубасы сөзсүз пайгамбардын үммөтүнө кылган дубасындай кабыл болот», — деген. Ата эне, балдарыңыздарга өзүңүздөр дуба кылыңыздар, анткени балаңыз кандай акыбалда чоңоюп атат, кандай абалда, тартиптүү же болбосо тартипсиз болуп атат, өзүңүз мага караганда жакшыраак билесиз. Ошондуктан өзүңүз дуба кыла турган болсоңуз, сөзсүз Аллах Таала кабыл кылат. Биз дагы сөзсүз намазыбызда же болбосо жалпы эл менен биргеликте дуба кылабыз, иншалла. Ассаламу алейкум, үйдө намаз окуганда үн чыгарып окуйбу же жокпу? Үйдө намаз окуганда эркексизби, аялсызбы? Аял боло турган болсоңуз, албетте, сиз үн чыгарбай окуйсуз. Эркек боло турган болсоңуз, үйдө намаз окуганда багымдатты окусаңыз, ошол эле учурда шамды окусаңыз, куптан намазын окуй турган болсоңуз, үн чыгарып окусаңыз, ыктыяр берилет. Үн чыгарып окуганга жакшыраак, жамааттын сүрөтүндө болот, үн чыгарып окуганыңыз жакшыраак болот. Анан ооба, үн чыгарбай окуйм десеңиз дагы боло берет, бул өзүңүздүн ыктыярыңыз. Себеби бул намаздар жамаат менен болгондо, албетте, үн чыгарып, кыраат кылып окулунат. Ал эми пешин менен асырды үйдө окуй турган болсоңуз, муну үн чыгарбай ичиңизден окушлугуңуз важип, мында ыктыяры жок, урматтуу тууган. Ошол багымдат намазыны, шам намазыны, куптан намазыны үн чыгарып окусаңыз жакшыраак болот, үн чыгарып окуңуз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, устаз, балага Мухаммад Жума деп ат койсо болобу? Болот, өтө узун болуп кетет, урматтуу тууган. Мухаммад Жума дегенде эмне, жуманын Мухаммады болуп калабы, музафилахи болгондочу. Ошондуктан негизинен Мухаммад деп эле койсоңуз жакшыраак болот. Жума күнү төрөлдү эле деп аткан болсоңуз, анан Жумабай деп коюп коюңуз, урматтуу тууган. Анан кийин бизде ушундай да: жума күнүн койсо, сөзсүз Жумабай деп коюш керек, айт күнү төрөсө, Айтбай, Айткүл деп коюш керек. Ал шарт эмес, ал шарт эмес, урматтуу тууган. Жума күнү төрөсө деле Мухаммад деп коюп койсоңуз, бул чынында эле пайгамбарыбыздын аты болот дагы, ага эч нерсени кошпогонуңуз жакшыраак болот. Же болбосо азыр айткандай, ошол ата энеңизби, туугандарыңыз жума күнү төрөлдү, Жума деп кой деп аткан болсо, анда Жумабай же болбосо Жумабек деп койсоңуз боло берет, жакшы ат болуп эсептелинет. Анан мындан башка эле аттарды, сахабалардын атын койсоңуз, башка эле жагымдуу аттарды койсоңуз дагы боло берет, урматтуу тууган. Себеби Мухаммад Жума дегенде жакшы болбой калат. Кыскараак эле Жумабайны коюңуз же болбосо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атын коюңуз. Албетте, төрт балаңыз боло турган болсо, ошолордун дагы бирөөсүнүн атыны Мухаммад деп коюшсоңуз жакшы болот. Анан бизде салтыбызда жок да, биздин мисалы Мухаммад деп коеюн десең, акеңдин баласы, бир тууган агаңдын, бир тууган эжеңдин, тайэжеңдин, кошунаңдын баласынын аты Мухаммад болгон болушу мүмкүн. Ошондуктан «Биздин баланын атын коюп алыпсыңар», — дейт. Биздин үй бүлөдө же болбосо биздин туугандарда Мухаммад деген ат бар да деп эле койбойбуз да. Жок, урматтуу тууган, Мухаммаддын баласы Мухаммад болсо деле боло берет. Сиздин атыңыз Мухаммад, балаңыздын атын деле Мухаммад деп койсоңуз боло берет, Мухаммад баласы Мухаммад деп элечи. Керек болсо небереңиздин атын коюп койсоңуз деле боло берет. Үй бүлөңүздө барбы, башкаларда барбы, бул эч кандай тоскоол болбой турган нерсе жана талашып алып ала турган дагы нерсе эмес. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, мен бирөөлөрдү ушактап алып аябай. Кийин өкүнөм. Ушактаган адатым, кантип таштасам болот? Ташташтык оңой эле, урматтуу тууган. Сиз тилиңиз бош кала турган болсо же болбосо өзүңүз бош кала турган болсоңуз, албетте, ушакка кирип кетесиз. Мына ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Силер ар дайым Алланы зикир кылып тургула, силердин тилиңер Алланы эстөө менен нымдалып турсун», — дейт. Ошол тилиңизди эле жакшы сөз сүйлөй турган болсоңуз, сиз ушактан кутуласыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Жакшы сөз сүйлө же болбосо унчукпай отур». Эми сиз унчукпайын десеңиз, ушакка көнүп калгансыз да. Бизде бир тамаша катарында айтылат го: эки абысын отуруп алып туруп, анан «Айтпа» деп 100 доллар берип койгон болсо, эч кимге айтпагын деп, оозун жабыш үчүн 100 доллар бериптир. Ал дагы ушунчалык ушак сүйлөбөсө, ооруп кала турган адам экен. Барып, кысылып кетип, ушакты айтып берип, 100 долларын «Мә, манаңды берип алчы» деп, кайрадан ушак сүйлөптүр дегендей болбостон, урматтуу тууган, сиз бош калсаңыз, албетте, сүйлөйсүз. Ошондуктан чөйрөңүздү дагы алмаштырыңыз. Себеби жаныңызга келген адамдар келип алып эле «Кечеги жаңылыкты уктуңбу?» деп баштаса, «Андан дагы өткөн жаңылыгым бар» деп сиз башташыңыз мүмкүн. Ошондуктан чөйрөңүздү дагы алмаштыра турган болсоңуз, зикир кылып «Кой, астагфирулла, гыйбат кылба, ушак айтпа» дегендерге көбүрөөк жакындасаңыз, иншалла, бул адаттан кутуласыз. Мусулмандардын ынтымагы үчүн кандай иш кылсак болот? Мисалы үчүн, инкарщик, суфий, даватчы деп эле мамилелери суздап бара жатат. Баары эле илимдүү, билимдүү боло беришет, эч кимиси өзүнүкүн бербейт. Ушул маселе тууралуу кеп. Ооба, мусулмандардын ынтымагы үчүн, урматтуу тууган, арабтарда сөз бар: кайсы нерсени зикир кыла турган болсоң, ошол нерсени көбөйтө берет. Ошондуктан сиз эч кандай инкарщик дебестен, якинщик дебестен, даватчы экен, суф экен, салаф экен, ал жак экен, мындай экен дебестен, урматтуу тууган, бир гана мээнетти гана кылыңыз. Инкарщик болсо дагы биздин бир тууганыбыз, суфий болсо дагы биздин бир тууганыбыз, урматтуу тууган, албетте, даватчы болсо дагы биздин бир тууганыбыз, салаф деген болсо дагы биздин бир тууганыбыз, ваххабизм деген болсо дагы биздин бир тууганыбыз, кандай деген болсо дагы бизге жакын, бизге күйө турган адамдар мына ушулар, урматтуу тууган. Ооба, бир аз бүгүнкү күнү илиминин тайыздыгыдан же болбосо түшүнүгүнүн алсыздыгыдан мына ошентип бул жакы туура, ушуга кылсаң, ибадатың кабыл болот, салафка өтсөң же болбосо хизбутка өтсөң же болбосо инкарщик болсоң деп гана бөлүнүшү мүмкүн. Урматтуу тууган, негизи баардыгыбыздын бара турган жерибиз бир. Ошондуктан ынтымак болуштук үчүн бизде негизги максатыбыз баардыгына кызмат кыла берели, баардыгына «Ассаламу алейкум, кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшы, эмне керек?» деп эле күлүп жайнап, эгер бир адам «Мына, инкарщик экен» дей турган болсо, «Сен амалыңды кыла бер». Эгер ошол түшүнгөндө эмне кылбайт эле, инкарщик болбойт эле. Бул суф эле өтө жакшы экен, зикиринен тарта берсин, сен дагы зикириңди тартып, калган адамдарды чакыра бер деп, бири бирибизди жамандабай, ушактабай эле кое турган болсок, бат эле ынтымак болобуз. Бүгүнкү күнү ынтымаксыздык, урматтуу тууган, мына ошол бөлүнүүдө. Ошондой эле чыныгы эле кафырлардын сөзү же болбосо динсиздердин сөзү бар: «Сен башкаргың келсе, буларды бөлүп алып башкар», — депчи. Бизди бөлүп бөлүп алгандан кийин анан бири бирибизге салып салат, урматтуу тууган. Ошондуктан эзелтен ата бабабыз айтып кеткен: «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң, бөрү жеп кетет. Бөлүнүптүр кыргыз деп, бөлөк элге кеп кетет. Жарылба, кыргыз, жарылба, жарылсаң, жолборс жеп кетет. Жарылыптыр кыргыз деп, жамы журтка кеп кетет», — дегендей, ушинтип бөлүнө бере турган болсок, өзү учкай эле элбиз, учкай эле элбиз, урматтуу тууган. Менин бир Алтынбек деген агам бар, Алла ыраазы болсун, ошол айтып калат да: «Эмнеге бөлүнөсүң? Мисалы, мен акыйдамды бербейм», — дейт. «Кел, баардыгыбыздын бара турган жерибиз бир эле бейиш эле. Бирөө айланып ушул эле Бишкекке келе турган болсо, бирөө Ысык Көлдөн келатат, бирөө Нарындан келатат, бирөө Таластан келатат, бирөө Жалал Абадтан келатат, башка башка келе турган жери ушул эле жер болуп атпайбы, урматтуу тууган. Ошондой эле бара турган жерибиз бир эле жер. Качан бири бирибизди жамандабай, ушактабай койсок эле, ынтымак болуп калат, иншалла». Мен намаз окуп жатканда сыртыман кичине чыгарып окусам, алаксыбай окуйм. Мен аял кишимин болобу? Ичимен окусам, дүйнө тиричиликти ойлоп, оюма ар нерсе келет. Аял киши боло турган болсоңуз, ооба, жарыя деген бар, анан купуя деген нерсе бар да. Жарыя деген сөз башка бирөөгө, жарыянын эң азы башка бирөөгө угулушлук, купуянын эң азы өзүңүзгө угузуп. Ооба, өзүңүзгө угузуп туруп окусаңыз боло берет, урматтуу тууган. Өзүңүзгө пычыр пычыр кылып туруп, анан башка адамга угузбай турган, өзүңүзгө угуп уза турган кылып окусаңыз боло берет. Анан «Фикирим чачырап кетет» дейсиз, урматтуу тууган. Ошол учурда сиз мына мурдуңуздун учу менен сежде кыла турган жерди карай турган болсоңуз, ошентип ар дайым бекем болсоңуз, иншалла, фикириңиз чачырабай калат. Намаз бекемделген сайын фикирлер өзү жыйнала берет. Туура айтасыз. баштаганда же болбосо чынында эле тириликтин көптүгүдөн баардыгыбыз деле бар ал нерсе. Бирок, урматтуу тууган, ошол фикирди дагы чачыратпаш үчүн мурунду кармап, сежде кыла турган жерди гана. Көз ойногондо фикир чачырай берет да. Көз мындай эле башка жазуу жака түшүп калды, сүрөт жака түшүп калды, эмненин сүрөтү экен, эмне деп жазылды экен деп туруп көз ойногондо, анан фикир чачырайт. Мына ошондуктан көздү сактоонун аракетин кылсаңыз, иншалла, жакшы болот. Ассалам алейкум! Эжем менен менин жакын кошунамдын чыры бар. Мен кошунадан кечирим сурадым, эжем менен сүйлөшпөй калдым. Эмне кылам, жолун айтып коюңузчу. Кандайча сиз кошунаңыздан кечирим сурап туруп, анан эжеңиз менен кандайча сүйлөшпөй каласыз, урматтуу тууган? Кошунаңыздан дагы кечирим сураңыз, анан эжеңиз менен дагы сүйлөшүңүз дагы, толук экөөнү жараштыруунун аракетин кылыңыз. Караң, үч нерседи алдаганга болот, урматтуу тууган. Мына ошондой эки мусулман урушуп кетип, жарашпай жүрөт, мына ошону алдасаңыз болот. Мен кошунаңызга кирдиңиз дагы, кечирим сурадыңыз. Макул, эч нерсе эмес, сенин эмне эжең экен, билбептирмин, кеңири дедиби. Эми ошо кошунаңызга айтың: ал менин бир тууган эжем эле, аябай өкүнүп атат, кечирим сурасам кечиреби экен деп атат, сенин үйүңө барган сайын ыңгайсыз болуп атам деп атат, келип кечирим сураса кечиресизби деп көрүң. Ооба да, эми сенин баягы сенин эмненин кадырың бар дей турган болсо, эжеңизге дагы ушуга окшогон сөздөрдү айтып туруп, эптеп экөөгө бир жерге чай кылып, ошол жерге чайга отургузуп, тамактандырып, анан жараштырып коюңуз, урматтуу тууган. Саламатсызбы! Хиджабка кирбей туруп да намаз окуса болобу же хиджаб сөзсүз кийип, анан намаз окуш керекпи? Урматтуу менин мусулман бир тууганым, намаз бул өзүнчө фарз, хиджаб дагы өзүнчө фарз, экөө тең өз өзүнчө фарз. Сиз хиджаб кийбей туруп намаз ал деген сөз, баары намазга киргенде хиджаб кийесиз да, чыкканда чечип коем деп ойлоп атасыз да. Урматтуу тууган, хиджаб кийип жүрүшүңүз бул өзүнчө бир фарз. Кийип жүрө турган болсоңуз, авратыңыз жабылды, сиз Алланын өкүмүн аткардыңыз, сиз бир канча өзүңүздүн кооздугуңузду, сулуулугуңузду жаптыңыз. Ооба, буга дагы жетиштүү ыйман керек, урматтуу тууган. Бүгүнкү күнү канчалаган эжелерди, карындаштарды көрүп жүрөбүз, намаз окугандан дагы салынат да, намаз окуп коюшу менен алып коет, урматтуу тууган. Демек, бунун намазы эмне болуп атат? Алсыз болуп атат. Намазыдан кандайдыр бир ката, намаздан кандайдыр бир туура эмес нерсе кетип баратат. Себеби намаз, Аллах Курани Каримде айткан, бул жаман жана тыйылган иштерден тосот деди эле. Негедир бул намаз окуп атат, тоспой жатат. Демек, урматтуу, мунун намазы туура эмес болушу мүмкүн. Ошондуктан, урматтуу эжекем, ооба, бүгүн дал ушундай болуп аткан болсоңуз, мүмкүн болсо, ооба, намазыңызды окуңуз, бул өзүнчө фарз. Хижаб кийип баары сөзсүз окуйсуз да, себеби чачыңыз дагы аврат, төрттөн бири ачылып калса, намазыңыз бузулат. Андыктан сиз сөзсүз жоолук салынышыңыз керек. Мойнуңуз дагы аврат, төрттөн бири ачылып кала турган болсо, намазыңыз бузулат, моюнду дагы жабыш керек. Кыскасы, аял затынын намаздагы гана нерсеси эмненен? Колуңуз, алаканыңыз, жүзүңүз, анан бутуңуз гана ачык турса, намазыңыз бузулбайт. Калган жериңиз ачылып кала турган болсо, намаз бузулуп калат. Мына ошондуктан эртерээк хижаб кийип алып туруп, анан дагы намазды бекемдесеңиз, бул кабыл боло турган, Аллах Таалага жакындата турган ибадат болуп эсептелинет. Саламатсызбы! Хижабка кирбей туруп, ооба, кийинки сурооду берсеңиз, урматтуу тууган. Хижаб дагы айтамын, бул өзүнчө фарз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух! Бир башка берип кой деп берген садакасын ага бере албай, башка муктаж адамга берип койсо болобу? Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху! Бирөө башка бирөөгө демек окшойт. Бирөөгө берип кой деп берген садакасын ага бере албай, башка муктаж адамга берип койсо болобу? Ооба, кандайдыр бир себеп болуп калган болушу мүмкүн. Ушуга берип кой деди эле, аны таппай калган болушуңуз мүмкүн, ал адамга байланыш үзүлүп калган болушу мүмкүн. Ошол учурда башка муктажга берип туруп, бирок биринчи берген адамга эскертип айтып койсоңуз, жакшы болот. Мен ал адамды таппай калып, жанымда эле жүрө бергенден жоготуп койбоюн, аманаттан корккондуктан бул адамга берип койдум, сизге, алхамдулилла, ошол эле сооп кетти деп койсоңуз, жакшыраак болот. Себеби кийин башка бир жерден көрүп туруп, өткөн акчаны алдыңбы, мен тигиге берип бердим эле десе, жок дегенде, сиз уят болуп каласыз. Мен берген нерсени башка жака иштетип бериптир деген сөз болуп калышы мүмкүн, урматтуу тууган. Ошондуктан алдын ала андан ыраазычылык сурап койсоңуз, өтө жакшы болот. Мына ошондой, урматтуу тууган. Эң негизгиси, берешендик бул өтө жакшы нерсе, албетте. Анан аманат деген нерсе бар да. Сизге ишенип туруп бирөөгө бер деген болсо, ошол адамга жетиштүүлүгү бул өзү аманат. Эми кандайдыр бир себептер менен ал адамды таппай кала турган болсоңуз, анда башка бирөөгө аргасыздан бересиз. Эгер башка бирөөгө бербей турган болсоңуз, анда биринчи берген ээсине: «Мен ал адамды таппай калдым, ал адам менен байланыш үзүлүп калды, ал адам бул жерге кайрадан экинчи жолу келбей калды, берген акчаңыз уже чөнтөгүмдө тытылып, жок болуп кетүүгө жакын болуп калды, ошондуктан кайрадан алыңыз», — деп туруп өз ээсине берип койсоңуз, бул боло берет деген сөз. Анан, урматтуу менин мусулман бир туугандарым, өзгөчө карындаштарым, эжелерим, ооба, жаз келип калды, түшүнөм, жаз келип калды. Урматтуу тууган, жаз келди деди, биротоло ачынып албастан, жок, мүмкүн болушунча не кылыңыз, урматтуу тууган, өзүңүздүн кооздугуңузду, өзүңүздүн уяттуу жериңизди, өзүңүздүн баалуу нерсеңизди өзүңүз сактап кала турган болсоңуз, өзүңүзгө дагы пайда болот, айлана чөйрөдөгү эркектерге дагы пайда болот, урматтуу тууган. Мына ошондуктан азыр эжебиз жакшы бир сөздү айтып кетти. Эмне кылат? Хижаб бул фарыз. Саламатсызбы? Үйгө көзү бар картинкаларды, мисалга, сүрөттөрдү илсе болбойт дешет го, периштелер үйгө кирбей калат дейт, ушул туурабы? Рахмат. Ооба, туура, бул хадис, урматтуу тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Сүрөт бар үйгө жана ит бар үйгө периште кирбейт», — деген. Мына ошондуктан бизде канчалаган үйгө чоң аталарыбыздын картинкаларын, сүрөттөрүн илип алган же болбосо башка башка көзү бар жандыктардын сүрөтү боло турган болсо, аларды алып коюңуз. Ооба, чоң атаңыз жакшы көрөсүз, атаңыз, апаңыз жакшы көрөсүз, аны эмне кылыңыз? Сүрөтүнү альбомго, сандыкка салып коюңуз, сагынганда алып көрүп турсаңыз боло берет. Илип кое турган болсоңуз, үйүңүзгө периште кирбей калат, урматтуу тууган. Мына ошондуктан илгенде жаратылыштын бак дарак, башы жок нерселердин, көзү жок, башы жок нерселерди илсеңиз боло берет. «Жүрөгүм кудай дейт, намаз окубасак да», — дегендерге кандай карайсыз? Катуу сөз айтып койсоңуз. Я Алла, албетте, жүрөгүм кудайды, бул деген сөз баягыда өзүм таза болгон менен жүрөгүм, өзүм кара болгон менен жүрөгүм таза, биз деле кудай деп жүрөбүз. Айланып кетейин, сиз эмес, эшек деле кудай деп жүрөт, сиз эмес, ит деле, сиз деле, жаны баардыгы кудай деп жүрөт. Кыргызда жакшы сөз бар: качкан дагы кудай дейт, кууган дагы кудай дейт. Качкан адам: «Эх, куда жетпеген экен, эх, куда жетпеген экен, эптеп качып кетсем», — дейт. Кууган адам: «Эх, куда тутуп алсам экен, тутуп алсам экен», — дейт. Урматтуу тууган, баардыгы эле кудай дейт. А эң негизгиси, урматтуу тууган, чынында эле жүрөгүңүздө кудай боло турган болсо, чынында эле жүрөгүңүз таза боло турган болсо, мындай адамдар «менин жүрөгүм таза» деп айтканга ыйманы жол бербейт, ыйман эч качан жол бербейт. Качан жүрөк паңдап, чирип калган болсо, көздөн жаш чыкпастан тоңуп калган болсо, эми айтат: «Өзүм кара болмойн, жүрөгүм таза, душаң таза болсо болду да, баары эле кудай дейт го». Я Аллахым, мындай нерседен Аллах Таала өзү сактасын, ар бирөөгө Аллах Таала өзүнүн өкүмдөрүн аткарууга мүмкүнчүлүк берген болсун. Мына ошондуктан, урматтуу туугандар, баардыгыбыз качан Аллах Курани Каримде айткан, «Силер өзүңөрдү тазалабагыла, Аллаху аламу биман иттака», ким чындап эле Алла Тааладан коркот, ким чындап эле таптаза, муну Алла Таала өзү жакшы билет. Аллах Таала айтмайынча, «Мына менин пендем, мен мынадан ыраазымын» демейинче, урматтуу тууган, эч ким өзүнү тазалай албайт. Ооба, чоң күнөөлөр негизинен аалымдарыбыз 70 дей турган болсо, Аллага өтө жакын аалым уламаларыбыз эмне дейт? 700дөн ашык дейт. Анан таң калат: «700дөн ашык чоң күнөө барбы?» — дегенде, аалым устаздарыбыз айткан: ким Алла Таалага канчалык жакын боло турган болсо, бул адам үчүн чоң күнөө ушунчалык көп да. Ким Аллахтан канча алыс боло турган болсо, ал адам үчүн чоң күнөө деле жок, чоң күнөө деле жок. Алчы, негизи намаз окубай жүргөнүң бул өзү чоң күнөө, чоң күнөө. Ушул жашка жеттиң, бир да жолу Куранды башынан аяк окуп койгон жоксуң, бул дагы чоң күнөө. Окуп коюш ал жакта турсун, ушул мени жараткан Аллахтын сөзү эле деп бирден окуй албасаңыз, көзүңүз жетпесе, бирден барактан ушул акыйкат, Алла Таала эмне деген болсо, ушунун баардыгы акыйкат деп ар бирини бирден барактап ачып койсоңуз, канча сооп болот эле. Сиз аны дагы кылган жоксуз, урматтуу тууган. Мына ошондуктан биз өзүбүздү тазалабайлы. Чынында эле баардыгыбыз күнөөкөрбүз. Кечиребиз. Аллах Таала өзү кечирүүчү зат. Ошондуктан баардыгыбызды Аллах Таала өзү кечирген болсун. Аллах Таала өзүнүн өкүмдөрүнү толук аткарып, өзүнүн эң жакшы көргөн пенделеринин катарына кошкон болсун. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, чынында эле мына ушундай адамдарыбыз бар. Аллах Таала аларды дагы ыйманына күч кубат берген болсун. Ассалам алейкум, ажеке. Менин келинчегим кыздарымды айбан, чочко, канчык деп урушат. Кой десе, жарым саат урушат. Ушуга жооп бериң. Я Алла, я Алла! Аллах субхана таала келинчегиңиздин ыйманына күч кубат берсин. Өзүнүн каныдан, өзүнүн жанынан пайда болгондорду айбан, чочко, демек, айбан болсо, айбандын кызы, чочко болсо, чочконун кызы, канчык, а сен дөбөтсүңбү? Ал канчык болсо, сен эмнесиң, дөбөтсүңбү? Урматтуу тууган, мына ошондуктан эртең мына ошондой жаман сөздөрдү айтасыз. Мунун баардык сезими, түшүнүгү мына ошону менен өсөт, урматтуу тууган. Анан эртең карыганда ошол канчык деген кызыңыздан кандай жакшылык көрөсүз, ошол чочко деген кызыңыздан кандай жакшылык көрөсүз? Урматтуу тууган, сиз кыздарыңызды ошентип урушуп атсаңыз, албетте, кошуналар угуп атат, башка башкалар угуп атат. Урматтуу тууган, туура, аны айтканды кылбайт да, аны кылбайт да, муну кылбайт да. Бизде жакшы сөз бар: түшүнбөгөн адам жок, түшүндүрө албаган адам көп. Түшүндүрө албаган, демек, айыпты өзүңүзгө коюңуз. Урматтуу тууган, мен бирөөгө түшүндүрө албасам, чынында эле айыпты өзүмө коем. Ушуга түшүндүрө алган жокмун мен, айып менде. Бул түшүнөт болчу депчи. Ал кыздарыңыз дагы, балдарыңыз дагы, баардыгы түшүнөт. Жылуу сүйлөсөң, жылан ийинен чыгам дейт. Жылуу сүйлөңүз. Ооба, кээде жылуу сүйлөсөң, биротоло эркелеп, шадаңдап алган бар да. Биздин балдар мына ошондой да. Мисалы, кыйкырбасаң, жылмайып койсоң, унчукпай отурат. Бир кыйкырсаң, баардыгы мына патыр путур качып жок болот. Мына ошондой эле, урматтуу тууган, сиз ачууңузду бир билдирип коюңуз. Эгер ушул сөз менен кыздарыңыздын кулагы куюлуп калган болсо, Алла сактасын. Бизде ата бабабыз айткан: айта бер, ура берсең, эти катат, айта берсең, бети катат депчи. Мына сөздөр менен кыздарыңыздын, балдарыңыздын бети катып кала турган болсо, эртең турмушу кандай болот алардын? Эртең жашоосу кандай болот алардын? Эртең күйөөсүгө эмне деп айтат, урматтуу тууган? Бир нерсеси эле күйөөсү айтат: сени апаң бекерден чочко деген эмес экен, апаң бекерден канчык деген эмес экен, апаң бекерден эмне деген, айбан деген эмес экен, мына ошондойсуң дей берет. Алардын дагы жүзү жер карап калат. Ошондуктан, урматтуу менин эжекем, Аллах субхана таала сиздин ыйманыңызга күч кубат берсин. Аллах субхана таала сизге жеңилдик берсин, жеңилдик берсин Аллах таала. Сиз өзүңүз дагы каргаганда, биздин ата бабаларыбыз: «Я Алла, ушинтип каргап алабыз дагы, кийин жакшы мамиле кылбаса, өзүбүз ыйлайбыз, кызым жакшы чыкпай калып, кызым айтканымды кылбай калып». Ошондуктан эч бир сөз таппай калсаңыз, кыздарыңызды, балдарыңызды: «Э, бай болгур, эй, ажыга баргыр, эй, ата энеңди урматтап калгыр, эй, Куран жаттап калгыр, эй, имам болуп калгыр». Жакшы сөздөр толтура го, жакшы сөздөр толтура го, урматтуу тууган. Мына ошондуктан, мына ошентип каары болуп калгыр, ажыга баргыр, энеңди урматтап, сыйлап калгыр, энеңдин айтканынан чыкпай калгыр. Мына ошого окшогон сөздөр менен урушуңуз, урматтуу тууган. Барып барып эмне кылып калсын? Сиздин айтканыңыздан чыкпай турган болуп калсын, барып барып Куран окуй турган болуп калсын, барып барып эмне, ажыга барып келе турган, умрага барып келе турган, ушундай бай болуп калсын, урматтуу тууган. Мына ошентип өзүңүз тилеп алыңыз. Жана мен айтканмын, ата эненин баласына кылган дуасы пайгамбардын үммөтүнө кылган дуасындай кабыл болот деген. Ошондуктан сиз толугу менен жакшы сөздөрдү айтып, дуба кылыңыз. Мына ошону менен биздин убакытыбыз дагы бүтүп калды. Урматтуу Насихат радиосунун көрүүчүлөр, биз ар дайым, иншалла, Алла өмүр берген болсо, аптанын ар бир үчүнчү күнү саат 7ден 8ге чейин түз эфирден болобуз. Бул жерден чыкканда биздин Ютуб Марва ТВ каналыбыздан дагы чыгат, урматтуу тууган. Ал жактан дагы уксаңыздар болот. Азыркы угуп аткандар калган туугандарга дагы айтып жеткирип, мына ошону таркатсаңыздар болот, урматтуу тууган. Албетте, Аллах субхана таала баардыгыбыздын кылган ишибизге ийгилик берсин, тапкан нерсебизге береке берсин, үй бүлөбүзгө тынччылык берсин. Аллах субхана таала эки дүйнөдө мумин мусулмандарды шерменде кылбасын. Аллах таала элибизге, жерибизге, мамлекетибизге арзанчылык, бейпилчилик, тынчтык берсин. Аллах субхана таала жалпы мусулмандардын карыздарынан кутулуп, жалпы мусулмандардын оозунан адал, жакшы сөздөр чыгышын насип кылган болсун. Ва ахири даавана алхамдулиллахи роббил аламин. Би рахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.